Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Жаңы башталып атабы, салам? Канча болду, канча мүнөт калды? 5 мүнөт, 10 мүнөт? 5 мүнөт. Ким сабак берсин? Сизби? Өтө бериңиз, биз тоскоол болбойбуз, артына отуруп. Анда, балдар, биз үйгө тапшырма, диндердин өнүгүү тарыхынан кайсы теманы бердик эле, кайсы темага келдик? Ким айтып турат? Мындай сүрдөнбөй, жакшынакай отурабыз, э. Бир четинен бизге күтүүсүз болуп, толкунданып кеттик. Өзүбүз дагы президент келет деп ойлогон эмеспиз, балдар дагы толкундап кетти. Анан эч нерседен тартынбай, пикирибизди айтып, диндердин өнүгүү тарыхы сабагынан эмнелерди үйрөнүп атабыз? Диндердин өнүгүү тарыхы сабагы эмнени үйрөтөт экен? Аяна. Диндердин өнүгүү тарыхы негизинен бул башка, мисалы, башка агымдарга кирип кетпеш үчүн киргизилиптир. Диндердин өнүгүү тарыхынан көптөгөн диндер жөнүндө үйрөндүк. Макул, отура кой. Дагы бул сабактын негизги максаты эмне эле, Акмарал? Бул сабактын негизги максаты бул башка диндерди, башка христиан диндерди дагы бизди жаман ойлобош үчүн, мындай башка эмеге, динийлерге бурулуп же болбосо дагы тыюу салынган диний агымдарга кирип кетпөө үчүн, э. Дагы биздин өлкө кандай өлкө эле? Эркин эмес. Кандай өлкө, Аскар? Биздин өлкө эме, эркиндик болот, анткени ар бирөө өзүнүн Ооба, мамлекетибиз суверендүү, көз карандысыз, демократиялуу өлкө, э. А динге байланыштырганда кандай өлкө? Мурунку темада өттүк элек го. Ислам дини көп таралган. Туура, светтик мамлекетпиз, э, светтик мамлекет. Демек, биз ушул мамлекетте жашап атабыз. Дагы биздин өлкөдө кандай улуттар жашайт эле? Ар кандай улуттар жашайт. Көп улуттуу өлкөбүз, э. Канчадан ашык улуттун өкүлдөрү бар деди? 10дон ашык. 10 элеби, Элнура? 80ден ашык. 80ден ашык улуттун өкүлдөрү жашайт, э. Ким отуруптур? Билал. Христиандар жашайт. Христиандар. Буддизм динин уламдар жашайт. Буддисттер. Анан эң негизгиси, биздин динибиз кайсы? Ислам дини, мусулмандар жашайт экен, э. Көбүнчө биздин өлкөдө ушул диндин кайсыл өкүлдөрү көбүрөөк жашайт эле? Ислам динин тутунган мусулмандар көп жашайт экенбиз, э. Канча проценттен ашык мусулмандар бар, Бакыт? 80%. 80, 85 процентти биздин өлкөдө мусулман дининдегилер түзөт дегенбиз, э. Демек, ар бир диндин өкүлдөрү кандай жашашыбыз керек? Кандай жашаш керек? Ынтымактуу. Ынтымакта жашаш керекпиз. Дагы? Баардык динге бирдей көз карашта карашыбыз. Демек, биз кайсы динде болбойлу, биз өзүбүз мусулман болгондуктан, башка диндин өкүлдөрүнө дагы сый урмат менен мамиле кылышыбыз керек, э. Биз дин жок мезгилде деле жашап келгенбиз, туурабы? Өзүбүздүн каада салтыбыз, үрп адатыбыз менен жакшы тарбияланып, улууга урмат, кичүүгө ызат деп жашап келгенбиз да, туурабы? Анан биздин ата бабаларыбыз ушул динди тандап алышкан. Буга чейин деле ислам динин, буддизм диндерин тандап алса болот беле? Ооба. Болмок. А бирок эмне үчүн ушу ислам динин тандап алды? Анткени бизде эме, ислам динин тандаган себеби, анткени биздин биринчиден, өзүнүн кыргыздардын өзүнүн окшоштугун карашкан. Биринчиден, кандай окшоштук бар экен башка диндерде. Биздин жашоо турмушубуз Жашоо ушул турмушубуз. динге эмне болгон? Окшош. Туура келген, э. Туура Туура келген. келген. Ушуга чейин эмнени үйрөнүптүрбүз, эмнени түшүнүптүрбүз, эмнени билиптирбиз? Экөөнө суроо беребиз. Эгер жооп бере албай калса, кайра өзүбүз жооп беребиз, анткени биз буга чейин өттүк да ошол темаларды, э. Анан, Эленура. Ислам дининдеги негизги булактар, булар кайсылар? Негизги булактар бул Куран китеби болуп саналат. Ал жакта ар бирөөнүн кандай жүрүш керек, адам баласы кандай болуш керек жана Кудайдын адамга болгон эмеси кандай болот, ошонун баарын маалыматтары ушул жакта жазылган да. Элнура, туурабы? Ислам дининин эме булактары, негизги булактары бул Куран, сүннөт, ижма, кыяс. Бул сабак качан кирди? Быйыл эмес, былтыр сентябрда. Жок, былтыр жыл менен былтыр болуп калат, 2022-жыл. 22-жылы сентябрда кирди тогузунчу класска. Биздин планыбызда жетинчи, сегизинчи класска дагы киргизүү планыбызда бар. Эмне үчүн жетинчи, сегизинчи, тогузунчу класс дегенде, 10-, 11-класска 9-ду бүткөндөн кийин көбү баягы техникумдарга кетип калат, училищаларга, лицейлерге кетип калат экен дагы, анан ошон үчүн толук камтыбай калат экен деп, жетинчи, сегизинчи, тогузунчу класстарга киргиздик бул сабакты. Албетте, сабакта эми баягы кемчиликтер бар. Баягы кыргызда жакшы сөз бар, «Көч бара бара түзөлөт» дегендей. Бул сабакты биз эрежелерин, берүү тартиптерин дагы байытабыз. Эмне үчүн, эмне максатта бул сабак кирди деген сиздерде бир ичиңиздерде суроо болуп калышы мүмкүн да, суроо жаралып калышы мүмкүн. Анткени биз союз чачыраган 30 жыл мезгилинде ар тарапка чачылып кеттик. Бир эле кыргыз улуту 17 агым менен жүрүп атабыз азыр. Бул кимдер? Бир эле кыргыз улутубуз, баарыбыз мусулманбыз, кыргызбыз, салтыбыз да бир, динибиз да бир, тилибиз да бир. Анан 17 агымга, 20га жакын агымга кетип атабыз. Биз жалбырак менен күрөшүп атабыз да, жалбырак менен. Биз тамырын кыркышыбыз керек андай проблема. Ошондон анан кийин бул проблема чечилет. Биз ушул максатта киргиздик муну. Бул дин таануу сабагын, диндерди таануу сабагын киргизип эле, биз таң уулап эле баары мусулман болосуң, анан тиги бу деген андай жок. Мектептерден биз, мугалимдер мына азыр жакшы жолдорду көрсөтүп атат. 11-ди бүткөндөн кийин ар кайсы жака кетесиңер, бирөөңөр окуп кетесиңер, бирөөңөр иштеп кетесиңер. Жашоодо кыйынчылыктар болот, жеңилдиктер болот дегенде, анан кыйынчылык башына түшкөн балдар, кыздарыбыз деле динге сүйрөп эле алып кирет экен. «Кел, мына могу жерге келсең, ушул жерде жакшы, мына моундай болот» десе эле, анан ал мектептен түшүнүк албагандан кийин, билим албагандан кийин, анан ээрчип баягы агымдарга кирип кетип атат балдарыбыз. Көп адамдар Сирияга кетип атат. Сирияга кетип калып атат, мына согушуп аткан жерлерге. Ушинтип барып эле бир капырларга каршы күрөшүп, тиги ок атсак эле бейишке чыгат экенбиз кийин деген бир мындай кыска түшүнүк, чолок түшүнүктү мээсине тутуп алат экен дагы эле, анан ошондой жерге кирип кетет. Же болбосо тиги капырга караша бирдеме кылсаң, жарбырсаң, анан тиги өлүп калсаң, сен бейишке чыгасың десе, ошондой бир калк сөздөргө ээрчип алып, ушундай кирип кетип атат да. Биз ошон үчүн мына ушул сабакты киргизип атабыз. Эми кудай буюрса, бара бара эрежелеринде, жана сиз баа койбойт деп атпайсызбы, коюш керек сөзсүз. Булардын баарын эрежелерин иштеп чыгып, сөзсүз баа коюлуш керек. Анан активдүү болушуңар керек да. Беш алты эле окуучу катышып атат, калгандары аябай пассивный болуп атасыңар. Окуш керек. Бул азыр бүгүн эртең эле жыйынтыгын бербейт. Бул сабактын жыйынтыгы 10 жыл, 15 жылдан кийин берет, 10-15 жылдан кийин берет. Мына силер чыгасыңар, тогузду бүтөсүңөр, кетесиңер. 11-ди бүткөндөн кийин анан барып ушул мектепте алган, класста алган билимиңерди карындаштарыңарга, инилериңерге үйрөтөсүңөр. Эне аталарыңар туура эмес жолго кетип баратса, айтасыңар: «Ай, могу сиз туура эмес жолдо кетип баратыпсыз». Ошон үчүн биз мектепке ушул сабакты киргизип, мамлекеттин саясаты менен бир колеяга салыш максатыбыз. Биз ушуну менен бир жолго салышыбыз керек да. Суроолоруңуздар барбы? Суроолорубуз деле жок. Биз, мен директор болом, жаңы келген быйыл. Бир окуучу жигит суроо берейин деп атат окшойт сизге. Силер сүйлөшөсүз го. Чын эле сүрөткө түшө албайм.